Мени карап коюп, бир машиналарды кайрылуу кылайлыбы, эмне кылайлы, бир мындай. Мындай. Чындап кымбат кымбат машиналарды саткым келип атат меничи, клиенттер Любой көп. машинаны алып келе берсин. Азыр өзүбүздө эми арзан машина жетет, корейский. Тизип койдук баягы 10 000, 12 000 тегереген. Анан чоң машина алып келели. Азыр буюрса толду экен, бирокчу эки X7 бар, эки 5 7, 4 7, үчөө бар мындай. Азырчы, укам. Келе бергиле. Нергечи, менден азыр гелик сурап атат бирөө, 2019, 20 болсо алам дейт. Гелик дагы алып келе берсин, гелик дагы сурагандар бар. Гелик 5 7нин жаңы мордаларынан баягы 2020, 2021ге клиент отурат. Канча кетти, арзан эле берип салдык. Аны айтпай кое берели, ичим ачышып кетип атат аны эстесем. Аркасына берип салдык, болду, келе берсин. Анан Хайландер керек, могу 37 000, бунун гибридин издеп атат да. Желательно гибрид болсо алып келгиле дагы. Годовалыйлар да боло берет. Белоруссияга. Ооба. Аны деле алып келели. Белоруссияга дейсиңерби, мындай X6-йлор жаңыларын дейсиңерби, сыймык уже баягы сыймык эми рекламщик деп билбегиле, эми бул күчтүү сатуучу болуп калыпсың, укам. Продавецтерди коюп койдук дебейсиңби? Продавецтерди коюп эме койдук. Рекламщик деп. Кыскасы, достор, Чортекова 272ге келсеңер, Сыймык укам экөөбүз ушул жерде. Туура. Алайлы, укам, а? Көп чоң сүйлөбөйбүз, э, биз, э. Күнүгө бир экиден машина сатышың керек. Сен шагирт болуп калдыңбы ошондо мага? Сен өсөбүз. Бол, бар, бар экен.